Суперблог каналы тартуулайт. Корея өлкөсүндөгү коронавирус боюнча эксперт профессор Ким Вуджу менен болгон маек. Айтыңызчы, COVID-19 эпидемиялык кырдаалы канча убакытка чейин созулат? Кээ бирлери айтат, күн жылып, жай мезгилинде басаңдайт дешет. Сиз кандай деп ойлойсуз? Пандемия уланабы же токтойбу? Негизинен бул суроону көп беришет. Алдын ала айтуу кыйын. Бирок мен так айталам. Бул илдет аз убакытта токтоп калбайт. Бул илдеттен кутулабыз деп үмүттөнсөк болобу? Бул болуп жаткан окуя бир канча сценарийде жүрүшү мүмкүн. Эң жакшыларынын бири SARS вирусу 2003-жылдагы. Мен кененирээк айтып берсем, мындай 2002 жылы ноябрь айында Кытай провинциясынын Гуандун шаарында башталып, Гонконгго жуккан. Андан туристтер аркылуу бүт дүйнө жүзүнө тараган. Бардыгы болуп 8000дей адам жуктуруп, алардын ичинен 774 адам каза болгон. Каза болгондор 9,6% түзгөн. Мына ушул SARS илдети 2003-жылы июль айында токтогон. Ал эми COVID-19 бул коронавирустун жаңы штампы. SARS вирусуна окшош. Андыктан окшош жактары бар албетте. Бүт өлкөлөр биргеликте бири-бирибизге айтып аракет кылсак, июль, август айларынын аяктарына токтогонго болот. Албетте, эгер бул илдет кайрадан кайталанмаган учур болсо. Бул канчалык түрдө ыктымалдуу? Ыктымалдуулугу өтө деле жогору эмес. SARS илдетине салыштырмалуу менимче 10%, балким андан да аз деп ойлойм. Анткени 2003-жылдан бери 17 жыл өттү. Ал убакытта туризм анча деле өнүгө элек болчу. Азыр ар бир мамлекеттен өтүүгө эч кандай чек жок эмеспи? Ал эми экинчи сценарийде күз айына чейин созулушу мүмкүн. Андан кийин эпицентр түндүк жарым шаардан түштүк жарым шаардагы өлкөлөргө жайылышы мүмкүн. Австралия, Түштүк Африка жана Түндүк Америкага. Анткени бул өлкөлөрдө кыш мезгили башталат. Андан кийин ноябрь-декабрь айларында түндүк тараптагы бүт өлкөлөргө жайылып башташы ыктымал. Кадимки мезгил сайын кайталанган грипп илдетине окшош. Мунун баары кайталануучу бир циклды туюндурат. Акыркы болжолдуу сценарий биз вакцинасын ойлоп табабыз. Анан бүт ааламдагы адамдарды вакцинация кылып эмдеп баштайбыз. 1980-жылы оспа илдетинин вакцинасын ийгиликтүү чыгарып, жер бетинен ал илдетти жок кылганбыз. Эгер биз ушундай жакшы вакцина ойлоп таба турган болсок, бул илдетти тезинен токтотмокпуз. Бул нерсе мүмкүн, бирок бул өтө олуттуу жана татаал тапшырма. Айтыңызчы, COVID-19га каршы вакцина канча убакытта иштелип чыгышы мүмкүн? Жана бул вакцина баарына жетиш үчүн канча убакытты талап кылат? Негизинен жаңы вакцинаны ойлоп табуу үчүн 10-15 жылдай убакыт кетет. Андан кийин бул вакцинанын орточо баасы $800 миллион турушу мүмкүн. COVID-19 вирусу пайда болгонуна 100 күндөй да боло элек. Болгону биз 2 айда анын ДНКсы менен тааныштык. АКШдагы улуттук аллергиялык жугуштуу оорулар бөлүмүнүн директору Энтони Фаучи айткандай, максималдуу эң аз деген убакыт, эгер баары жакшы болуп турса, клиникалык текшерүүлөрдөн дени сак адамдардын 1-3 фазага чейин кайталанып өтсө, анда 18 айдын ичинде даяр болот. Энтони Фаучи эгер баары жакшы болсо деп айтып жатат мында дагы. Бирок АКШ жана Кытай өлкөлөрү вакцинаны чыгарган убакытта да алар башка өлкөлөр менен бөлүшөбү? АКШ өлкөсүндө 320 миллион калкы бар. Бул өтө чоң калктын катмары. Тез арада АКШ бардык жарандарын вакцинация кылып үлгүрөбү? Бул жерде кимдерди биринчи вакцинация кылыш керек? Демек, биз окшогон жөнөкөй адамдарга вакцинация алыш мүмкүнчүлүгү дээрлик аз экен да. Дени сак 20 жаштагы адамдарга вакцинация кылбоосу мүмкүн. Сиз өзүңүз вакцина иштеп чыгууга катышасызбы? Мен түздөн-түз вакцина иштеп чыгууга катышпайм. Бирок вакцинация жана медикаментоздук дарылоо деген бар. Анткени вакцинаны иштеп чыгууга көп убакыт талап кылып жатпайбы? Биз тез арада эмне кылабыз? Биз болгон дарыларды колдонуп көрөбүз. Viagra боюнча уксаңыз керек. Элдин баары билет. Эректилдик дисфункцияны бузулушуна деп колдонушат.
Бирок бул дары башында өпкөнүн артериялык гипертониясына чыгарылган. Жыйынтыгында ал эректилдик дисфункцияга эффективдүү экени байкалган. Мына ушул сыяктуу биз дагы жугуштуу дартка каршы дарылардын арасынан COVID-19 каршы эффективдүү дарыларды караштырып жатабыз. Бул бизге эң тез болгон тандоо. Калетра спидке каршы колдонулган дары жана хлорин малярия илдетине каршы дарылары тестирлөөдөн жакшы өттү жана COVID-19 вирусун жок кылууга эффективдүү жыйынтыгын берди. Оор акыбалдагы оорулуу адамдарга колдонулууда. Биз дагы Remdesivir дарысын клиникалык тестирлөөдөн өткөзүп жатабыз. Бул дары Эбола илдетине каршы дары Geland Science компаниясы чыгарган. Бул дары да COVID-19 вирусуна каршы текшерилүүдө. Бирок бул нерселерге адамдар жана финансы каражаттары керек. Бул менен кошо дагы бир канча дарыларды тестирлөөгө пландап жатабыз. Дагы бир эң бат жолу COVID-19 илдетинен айыккан адамдардын кан плазмасын алуу. Бул метод акыркы 100 жылдан бери колдонулуп келинет. COVID-19 вирусунан айыккан адамдын канынын курамында антитела бар. Ал антитела вирус менен күрөшүүгө жана жок кылууга жөндөмдүү. Андыктан биз толук COVID-19 илдетинен айыгып чыккан адамдарды донор болуусун сурайбыз. Биз анын кан плазмасын өтө оор акыбалдагы адамдарды дарылоого колдонобуз. Дагы бир айта кетчү нерсе, биз адамдарды айыктырып, ошо менен кошо эле изилдөө өтө эле оор болууда. Бизге көп кызматкерлер жана көп каражат керек болгон учур болуп жатат. Азыркы убакытта медициналык кызматкерлер эң көп эмнеге муктаж болуп жатышат? Врачтар дарылоого жана оорулуу адамдардын өмүрүн сактап калууга жоопкерчиликтүү иштеп жатышат. Бирок 2 айдан бери алар тынымсыз иштеп, аябай чарчашты. Алар оорулуу адамдардан өздөрүнө да жуктуруп алуусу мүмкүн. Ошондуктан бизге врачтарга дем алуу керек. Бирок андай мүмкүнчүлүк жок. Алар аскерлердей болуп, вирустар менен күрөшүп жаткан мезгил. Алар ушундай кызуу күрөшүүдө тыныгуу ала албайт. Көбүнө ушул нерсе оор болуп жатат. Ооба, мен түшүнөм, кырдаал жеңил эмес. Ушул убакыттан пайдаланып, элдерге эмне дейт элеңиз? Эмне кеңеш берет элеңиз? Бүткүл ааламдагы адамдарга, жаштарга, 20-30 курактагы жаштарга. Силерге кооптуу эмес туюлуп жаткандыр. Эгер жуктуруп алса да баары жакшы болот деген ойдосуздар. Балким такыр эле коркпой жаткан чыгарсыз. Мейли, сиз аркылуу үй бүлөңүздөгү улгайган адамга жукса, ага оор болот. Аягы өлүм менен аякташы мүмкүн. Колду таза жууш керек. Сөзсүз маска тагуу зарыл жана башка адамдардан аралыкты сакташ керек. Сиз өзүңүздүн ден соолугуңузга кам көрүңүз жана үй бүлөңүздөгү мүчөлөргө да кам көрүңүз. Мана ошондо гана бүткүл дүйнөлүк пандемияны токтото алабыз. Ар бир жаран өз жардамын бериш керек бул илдетти токтотууга. Мен ойлойм, Корея мамлекетинин иш-аракеттерин, чараларын көрүп, өздөрүңүздөргө туура жактарын пайда аласыздар деп. Оорубаңыз, сак болуңуз. Биздин каналга жазылып, досторуңуз менен бөлүшкөндү унутпаңыз.